$4 milyon baş ayağı. 2 komponentten turат. Ушул парк, стадион $2 milyon. Köprüsü menen. Анан $2 milyon жанагы музейдин жанында мунаранын жанында. Акимиясынын ар жагына жерин чыгарып беришкен. Ошол жерде музей комплекс. Бактылы жашоодо жашасын. Бул каражаттар Өзгөн шаарындагы борбордук стадионду жана Өзгөн мунарасын реконструкциялоого берилет. Каражат коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агентствосу тарабынан каралган. Долбоор менен президенттин Оштогу өкүлү жеринен таанышты. Өзгөнгө тиешелүү өзүнүн архитектурный облиги бар, ошого карата кетиш керек. Өзгөн шаарына жана районуна болгон иш сапарда бийлик өкүлү Өзгөн шаарын суу менен камсыз кылуу жана канализация системаларын калыбына келтирүү долбоору менен да таанышты. Мынау механическая очистка деп кой. Мынау баягы чөктүрөт, биологич жок, бул жанагы тундурмалар да. Тундурмалар. Долбоор өткөн жылы башталып, учурда 60% аткарылып калды. 4 компонент менен ишке ашат. Өзгөн таза сууга мынау техникаларды алып берүү болчу. Андан кийинки компонент мынау ушул таза сууну сороо турган насосторду жаңыртуу, ага автоматташтырылган системаларды орнотуп берүү болчу. Ал жерде хлораторный башка дезинфекциялоочу маселелери бар да. Анан үчүнчү компонент ушул Чех фирмасы утуп алган мынау курулма, мына биз турган жер, ушул жерде ошол саркынды сууларды чыпкалоочу курулма жай болуш керек. Мына ушул маселенин макулдашуу процесстери тийиштүү органдар менен түзүктүү деңгээлде каршы пикирлер болгондугунан чоюлуп, бюджет бүгүнкү күндө 11 миллион акчаны ушул 1,5 жылдын ичинде ушу төлөп койдук да. Зданияны бүтүрүп койдук, бирок мына абалы зданиясы жок турабыз. Биз силерге окшогонго беришибиз керек. Дыйкандарга жетиштүү колдоо берилиши керек. Алар мамлекет тарабынан берилүүчү жеңилдетилген насыяларды чектөөсүз алуусуз зарыл. Буга ылайык президенттин Ош облусундагы өкүлү Өзгөндөгү жаңы курулган логистикалык борбордун абалы менен тааныш учурунда ишкерликти ачууда же өнүктүрүүдө көмөктөшүүнү күчөтүү тапшырмасын жергиликтүү бийликке берди. Дыйкандар мамлекет тарабынан берилип жаткан колдоолорго ыраазы экендигин айтышты. Ошону курууга аракет кылдык. Мамлекет рахмат бизге ишенди. 6%-тен кредит берди. Албетте муну төлөш өтө кымбат, кыйын болуп атат. Ошондой болсо дагы бизге ишенип берген үчүн аракет кылып, мына 1 жыл апрелдин баштарында баштап, мына декабрда бүтүрдүк. Мындайча айтканда $70 000 оборудование алып беришти. Азыр бардык продукцияны бир температурада сактаганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул где-то бир 8 комната бардыгы. 8 комнатанын ар бирине бир 500-600 тоннадан неме батат. Эми жогорулап сатса, эми азырынча дагы кичине кемчиликтерибиз бар, шартыбыз туура келбей атат. Буларды бөлүш керек экен. Ол 4 метрге чейин неме алсаң ылдый жактагын эзип коет экен да. Ошондой болсо дагы эми хотя бы 300 тоннадан 400 тоннадан сактасак болот. Иш сапарында бийлик өкүлү дыйкандардын иш талаларында да болду. Алардын көйгөйлөрүн жеринен укту. Деп келип, жүрүп, бардыгын андырап чыгып, 2 айдын ичинде эле Мамлекет башчысынын ишкерлерди колдоо программасы аймактарда да ишке ашууда. Мунун артында облус башчысы Өзгөндө жаңы ачылган бетон заводдун иш ыргагын көрүп чыкты. Өндүрүштө сары ташты да кесип чыгарат. Белки мрамор граниттерди болот, разный. А бирок бул таш эң неме таш? Полезный таш. Адам немендер боздук алган таш да, короче. Кыргыз Республикасынын президентинин жүргүзүп аткан саясатында ушу ишкерликти колдоо, өндүрүштү жолго коюу, элдерге жумуш орун түзүп берип, ошол учурда ушул жергиликтүү бюджетке мындай бир салыктарды мындай жогорку көлөмдө түшүрүп берүү. Ошондуктан мына бүгүн кыдырып атканыбызда өндүрүштөрдү көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө ушу ишкерликти колдоо максатында жергиликтүү бийликке биз тапшырманы так коюп атабыз. Ошол учурда булардын эң биринчи маселеси жерди бөлүп берүү. Аны жерди берип бергенде кандай жерлерди бериш керек? Бул категориясы да туура келиш керек да. Мына ушул жерлерди трансформация кылып берип, ишкерликтерди бүгүнкү күндө ушул мындай айтканда климатын чечип берүү. Ишкерлердин өндүрүш ачууда тиешелүү маселелерди толугу менен чечүү тапшырмаларынын бардык айыл өкмөттөргө берилип жатат. Ар бири тескелеп турат. Бул боюнча президенттин Оштогу өкүлү билдирди. Ошто өткөн жылы жалпы орто жана чакан болуп 80ге жакын ишкана ачылып ишке берилген. Айжаңыл Турду Маматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.